Эгерде сага бир проблема келип тие турган болсо, мисалы үчүн, машинеге түшүп кетип атып, авария бутуң сынып калган болсо, айтпа дейт: «Эгерде мен ошондо сенин машинеңе түшпөй койгондо, анда мындай болот эле, бутум сынбайт эле. Эгерде сен менен барбай койгондо, мындай болбойт эле. Сени менен базарга машина албаганда, сен айтпаганда албасам, анда башка андай болбойт эле. Ушул мындай кылбасам, мындай болбойт эле» дегенди эч оозуңа алба дейт. Ал болушу керек болгон үчүн болду. Ал болбошу мүмкүн эмес эле. Аны беймарал от души кабыл алып кой, болду. А болду ушу, мынакей, кыйнаба өзүңү дейт. Эгер сага бир нерсе келе турган болсо дейт, айтпа сен: «Ушундай кылбаганда, мындай болбойт эле» деп. Бирок айт: «Кадаруллах ва шаа фаал», Алланын тагдыры, Алла каалаган болду деп айт, болду. Анткени лау деген сөз, эгерде ушундай кылсам, мындай болбойт эле деген сөз шайтандын ишин ачып берип коет. Шайтан уже ишин баштады сага.